Алай болсоң акыр деп, ошоң аш бергенди чакыр деп, жолоюм айттың акыл деп, маанекерин алайын, жоолошкон болуп акыр деп, дебеген менен шелким деп, аш берген кулду чакыр деп, ошо бок мурундун кашына дебеген шалкым баш болуп жетип келген кез экен. Алты жайсан барганы чакырды деп, Коңурбай чыгып үйдөн, бок мурун Коңурбайдын кошуна келип калды жайма жай эр Коңурбай дегени. Аскериң арбын шайма шай олтурган экен очоюп очоңунун кашында, алтындан таажы башында, өңү учкан өпкөдөй, сакалдары туу куйрук, сараты тешип өткөндөй, көзү көгөн темирдей, муруну бар капырдын бузулган тоонун сеңирдей, түлөгөн жоруу каштанып, өгүздөй болгон чоң доңуз өрттөнгөн дөңгөч баштанып, мурдуңанын бороодой, эки көздүн чуңкуру казып койгон нородой, кирпигинин чылпагы мергендердин шородой. Ошол көздөй карасаң, көк күбө тонун жамынып, арыстандай чамынып, ачууланып, киргенден сөз айтууга камынып, сасык айран көк курут, салпылдаган бадырек, кан көкөтөй ашы деп, эсеби жок малайдап, Кудай бетин көрсөтпө, байгесинин башы деп, келгенде конок алам деп, чок туура айтсаң болбойбу, Кудай бетин көрсөтпөң, о келбесең чаап салам деп, бок мурун өттү мазагың, болжолу жок сөз айтып, болду го сенин азабың. Тытайсундун баарысы чабабыз деп күүлөнүп, кайнап жаткан капырдын кайсы бирин басамын? Макул десең, о көрсөң сөзүмдү, баскын десең өзүмдү, жана да жардам кылайын аш берүүчү жолуңда. Маанекер деген бир жылкы бар экен сенин колуңда, атаң өлгөн аш берген адам айыпкер, Кудай бетин көрсөтпө, маанекерди мага бер. О Манас келсе көрүпсүң, айтканына көнүпсүң, арча тору тулпарды астына тартуу берипсиң, калктын ашык көрүпсүң. Каарым келсе катасыз, ошого өзүмдөн өлөсүң, мусулмандын төрөсүн менден өтө көрөсүң, бейжайлыгым кармаса, бекер жерден өлөсүң. Маанекерди бербесең, маанекерди бербесең, балакетти көрөсүң. Беш калааны айланып, бежим минер мал экен, карыпчысын байланып, кара шаар айланып, калдайлар минер ат экен. Эми келгин жазында Эсен кандын алдына, эркештей мойнун койкойтуп тартып берер мал экен. Азыр сенин колуңда маанекер деген бар экен, маанекерди бересиң, маанекерди бербесең, балекетти көрөсүң. Сени киши киши дебеймин, тарткан этиң жебеймин, эң ашыңа азап саламын, айлыңды талап алам, тоюңа тозок салам, сенин тобуңду чаап аламын. Мына арба курган чоң коңур оң атпай кытай журтунун айбатың ашык оңбогур. Ал сөздүн айтып салганы, айтканды угуп бок мурун ошондон айран азыр калган. Муну ошондо карасаң, аталар шапси сен, апси сен де бар, акылдашып көрөйүн, эң ага тууган мен де бар, эл журтума мен барып акылдашып көрөрмүн. О байкап элдин мүнөзүн, эби болсо эл журтка мааникерди берермин. Эр Коңурбай баатырдын айтканын антип угуптур, бай баласы бок мурун арты менен чыгыптыр. Ошондун атына минип алганы, кейишке минтип калганы, кеңиренин боюнча, Кудай бетин көрсөтпө, эр Кошойго барганы, катагандын Кошойго карыясың ошого барган бойдон бок мурун баянын айтып салганы, абаң Кошой ал ишкең айран азыр калганы. Тебежининдеги чоң коңур, бели узун оңбогур, анжу манжу чоң коңур, арба курган оңбогур, Манастар туң алганга намыс кылган экен го, ат бербесек бекер го, кылса кылып кетпейби. Кытайлардын чоң коңур, кызыл чокту ойроттон кыйын чыккан оңбогур, көпчүлүктүн ичинде көркөмгүлүк мааникер көзүнө түшкөн экен го. Муну көрүп алып ал чочко. Мааникердин алсам деп, э, көтүнө түшкөн экен го. Мааникер берсем макул го, балекет баскан Коңтөрө падышага жакын го. Бек Коңурбай сураса, берең кылсын бир жылкы. Берүүгө келген кезеги кырса кырып кетпейби, кылса кылып кетпейби. Кытайдын коңур кесеби ас элине жакшы го. Айылыңдын болгон эсени, арам өлгөн мааникер бир байталдын тезеги. Аңа таяган жер карайт, жер карабай не карайт? Куш аяган көк карайт, көк караса көк карайт. Берин калсын мааникер, бербей аны болбос деп. Ошо бейли бузугу бугапыр бет алышкан жолборс деп, мааникер тартуу кылбас деп, аягың аштан оңбос деп, кууган кушой айтып салганы, айтып оозун жыйганча бок мурун сүйлөп калганы. Ата, талдырып минейин андай болсоң, абаке. Э, сен айткан акылыңа киле кирейин. Эр бок мурун бек айтып, жанындагы жолдошун атка жөнө деп айтып, айрылдым кайран тулпардан, ошоң атамдай көргөн тургандан. Эң азыр бармак болгонуң алаңгычаң эр кошой, акыл ойлой койгону калап алууга апырга, кан Коңурбай баатырга аш бергенден жалтанып, мааникер берип салбайлык. Баягы Манас канкордун мага айтпай атты бердиң деп, мунун азабына калбайлык. Арыстаныңа баралык, акылдашып карайлык. Баарыңарга эп болсо, бабаңар билген кеп болсо, ошоң андан кийин огуң төрү мааникерди берелик. Бастырып барып баатырга азыр карап тим турбай, акылдашып келелик. Орду келер иш болсо, ошондон кийин берелик. Бул сөздүн айтып оң эр кошой буйрук кылган жер ошо. Ошондо казактардын көкчөнү, о, кара тилдин үрбүнү, элемандын төштүгүн.